Саламатсыздарбы? Мындай деген сөз бар экен да: менде бир алма бар, сенде бир алма бар, экөөбүз алмашсак, канча болот десе, бир бирден алма болот дептир. Ал эми менде бир идея бар, сендечи десе, менде да бир идея бар дептир. А экөөбүз алмашсак десе, туура дептир. Эми канча болот десе, экөөбүздө тең экиден идея болот дептир. Мен муну эмнеге айтып атам? Мен азыр Алматыдамын. Алматыда ишкерлердин иштери болсо, сиздер, ишкерлер, бир адамдарга жол көргөзүп, азыркы капитализмдин жолун көргөзүп, мынтип акча тапса болот, моундай болсо, мен баскан баткак жолду баспай, асфальт жол менен басасың, мен баскан чоң жолду баспай, тротуар менен басасың деп, ишкерлик жолун көргөзөм дегендер болсо, мага жазылыңыздар, катталыңыздар. Элге ишкерлик боюнча информацияны чогуу чаран берели. Менин атым Алмаз Өмүр.